сейчас, дорогие дамы и господа, перед вами встреча Кыргызстан и Казахстан. Встреча чемпион Кыргызской республики по ММА 2016, чемпион международного турнира Кубок WF 2017, чемпион WF 1 2016, команда Нарто, тренер Олбаев Марс. Встречаем. Узбекистан. Хизаев Кыргызжан. Итак, об этом бою. Ввиду отказа соперника Умар Саймутдинов, победа присуждается Кызаеву Тарычану. На награждение приглашается Ашыров Байыш. Ассаламу алейкум, дядя. Кубок. Ушу, жаштар дает. Кыргызстанга таанып, жеке Кыргызстан эмес, дүйнөлүккө таанып аткан ВФ Федерациясынын кыдырмышы Руслан Байкеме, чоң рахмат. Ошондой эле айта кетчү сөзүм, ушу көлдөн да жакшы спортсмендер чыгып атат. Ушу колдоо көрсөтүп, колдоп коюңуздар. Мен ишенем, ушу чоң дүйнөлүк аренда болуп, чоң бойлорго жетишип, UFC-ге чейин кудай буюрса жетишет деп ишенем. Алга Кыргызстан!